Ассалому алейкум. Алейкум. Майрамыңыз менен! Бакытлуу бол, өмүрлүү бол. Рахмат, ден соолугуңуз болсун сиздин, кудай ден соолук берсин. Канчага чыгып калдыңыз азыр? 98. Кадыр уулум. Жакшы турасыздарбы? Туруп атабыз. Кудайга шүгүр. Балдардын колундасызбы, кыздардын колундасызбы? Кичи уулум ол. Эң кичүү. А, сиз эң кичүүсүз, э? А, жакшы, жакшы турсаңыздар болду, ден соолук берсин кудай сиздердин эмгегиңиздер менен. Турмушта боло берет экен ар кандай. Биздин жаркын жашоо мына. Силер ошо башыңарды сайып, өмүрүңөрдүн аябай ушул жеңиш алып келип бердиңер да мына. Согуш бүткөндө келбей, дагы 4 жыл служба кылып, Западный Украинада 3 жыл, 48 жылга чейин, анан бир жыл Германияда жана урановый программасын немистердикин алып чыгып, союз алып чыгыптыр да, ошол жерде бир жыл иштептир. Ошол рудасын рудадай, обогащенный контейнерлер менен чыгарышып, Германиядан 49-жылы келип, анан апамды бир жыл иштеп, элинчил үйрөнүшкөн экен. Анан 11 балалуу болуп, анан үчөө кичинекей кезинде чарчап калып, азыр сегизөөбүз барыбыз. Жакшы. Апа, канчага келип калдыңыз сиз анда? 88де. 88, жакшы. Бүт туугандар үч уул, беш кызбыз атамдын аты. Кыздарыңын артынан да эмеге барып келип турат экенсиңер да, экскурсияга кезек кезек. Бирок калбайт да, барсак кайра кечинде качып Үйгө келет да, үйгө кетип, келет. Кичүү баланы көздөй кача берет эне ата, ошондой болот. Бактылуу, таалайлуу болгула, өмүрлүү болгула, ден соолуктуу болгула. Биз сиздин жашыбызды Кудайым силерге берсин. Мен 100тү бери жака таштап коюп, 5 жыл мен мечит айтып калдым, 5 жылдан бери. 105ке барам. 110го барыңыз, 110го.